Кандайсыңар, достор? Бир сааттан бери, саат 4 болду, бир сааттан бери Райымбекованын эфиринде отургам. Райымбекованы жакшы көрөм, просто жакшы кыз го. Анан отуруп эле карап, подаркаларын тамаша кылып, жанакы бала донатор бар го, бүтүн Кыргызстан, ошол подаркаларын атканын карап отуруп, анан кийин куттуктап коеюн деп эфирине чыксам, адам катары көрбөй, менсинбей түшүрөт кайра. Акча мындай тапса эле адамдар өзгөрөт деген ошол да. Просто эме кылчумун, мындай жакшы сүйлөшчүмүн да. Көрсө, акча деген, билесиңер да, эмне гана кылбайт. Анан беш алты эгоисттер бар экен аякта, беш алты кыз, жанагы эркектер, ошолор өзүнчө эле чыгып эле эме кылышат экен, бригадир экен да өзүнчө аларчы. Анан кийин өлүп кетсин, айтып жүрсө майли, просто обидно болуп калат экенсиң, келип эле сразу түшүп туруп, өздөрүнүкүн көтөрүп, подаркасы башында. Мен ага ссылкамын, ссылочкамын деп атам да. Анан кийин уяк бияктар бир нерсени, кол полун кесип керек да, кол полун, бутун кесип керек баланынчы, баланын кескин ай деп беришим керек да менчи. Ой, энеңиз ким, эмне болуп кетти деген, эй, болуп кетти деп коюш керек. Анан болду, анан ай деп битте звук чыгарып коюш, үйдү жаңыртып, анан болду. Анан кийин кыз көрдүк, кыз көрдүк. Сүйүнчү, сүйүнчү бериң, эмне болду, кокуй десе, и мына кыздуу болдуңуз, кыз төрөлдү, кыз болот да. Анан кийин анан тойлор болот. Анан кийин анан махырга эмне сурайм, айтпаймынбы? Махырга үч комната квартира сурайм. Махырга жаңак сатып бересиңби же үйдү ремонт кылып, үй куруп бересиңби? Үч комната квартира махырга сурайм. Азыр кыздар сурап атпайбы, мен ошондой сурайм. Жеңени ким койсом экен? Жеңени ким бар эле дагы Тиктокто? Ким бар эле? Эсимен чыгып атат. Болду, таптым. Эме ким эле алиги? Армин эжени коем, Армин эжени коем. Армин эже тарсылдаган, ошону кое коем. Өзү кимге тийип атам? Дайыны жок эле.